Жакшысыздарбы? 10-январь президенттик шайлоо болот, кимди колдойсуздар? Кимди колдойюн? Билбейм. Кудай колдогонду колдойм. Сиз кимди колдойсуз? Элдин баары эле Садыр Жапаров деп атыр. Ошону колдойсуз, э? Ошону колдойбуз да. Сиз да? Ооба. Анан ошо Эл колдогонду. шайлоо Кудай менен колдогонду. Шайлоо менен чогуу эки маселе каралат: башкаруу маселеси. Парламенттик башкаруу, 10 жылдан бери келаткан, же болбосо президенттик башкаруу деп. Сиз кайсысын тандайсыз? Мага караса, сен жолукпадыңбы? Менин убагым тар болуп, болбосо көп жооп берет элем сага мен. Президенттик башкаруу болгону дурус. Эки тизгин, бир чылбыр бир кишиде болгону дурус. Ошону унутпа. Сен аттын башын карма, анан кийин чылбырын бирөө кармаса, дагы бирөөнү тартса, ошол ат каяка барат? Ошондо кыргызда жакшы кеп бар: эки чылбыр, бир тизгин бир кишинин колундаса, бир киши же өлтүрөт, же ошо жакшы кылат. Ошол. Президенттик башкаруу, значит. Президенттик башкарууду каалаймын. Парламенттик башкаруу менен 30 жылдан бери өлүп, тыгылып калдык ошо. Рахмат, апа. Кайсы жакшылыкты көрдүк парламенттен? Эч жакшылык көргөн жокпуз. Кыдырбаган жерибиз, барбаган жерибиз, салбаган кушубуз калган жок. Мына балдарым жумуш жок, келин жети баласы жок, жумушу жок, үйдө отуруп, мугалим. Балам энергетик. Мына ар жерде ким шыбак берет, мен ошону шыбайын деп. Мен болсо пенсияга чыккан мугалиммин. Ошо менин пенсиям менен неберелерим, жети небере бир үйдө, 11 жан ошол оокатты ичип атат. А менин дарым, менин баскандарым өзүмө керек эмеспи? Мени менен небереңди бактап, мага пенсия берип атыптырбы? Кимди ойлоп, эмне турмуш өттү башыбыздан? Көрбөгөнүң көр, жебегениң бок деген ушул болот. Орой айттым, кечирип кой, кыргыздын сөзү мен. Туура айтып атасыз, туура, туура. Көрбөгөнүң көр, жебегениң бок. Одуна Ошол. кетсе, кечирип койгула. Орой эмес. Сиздердин батаңыздар, дубаңыздар катуу тийчү экен, бата берип коюңуздар анда. Ак жолу ачылсын. Кыргызымды багайын да карайын деген ак ниет менен тилеген тилеги кабыл болсун. Кыргыз элиме токчулук менен молчулук болсун, барчылык болсун. Кыргыз кыдырбай, мынан жамандап оокат кылган боз үйдүн ичинде жүргөндө, эми бар заман келди десе, балдарга пособие бербейт, э? Эмнеге бербейт экен? Кудай пейилимди алганча, өзүңдү ал дегендей, пейили кетип калган жаман адамдар барып, жалмап жулмап Кыргызстанды жутуп бүткөндө, Садырды Кудай жибердиби деп ойлоп атам. Кагылайын, мен билбейм, Кудай билет. Садыр чын пейили менен келген жолу болсо, ак жолу ачылсын, кыргыз элинин бактысы ырысы насип.